Тегерек столго негизинен чек ара ордайларында турак үйү, соода түйүндөрү тонолуп, күйүп кеткен жарандар катышты. Алар жолугушууда тийиштүү кызмат өкүлдөрүнө өздөрүнүн чечилбей жаткан маселеси тууралуу айтышты. Анан кыш келатат, көмүр, анан ошо үйүм күйүп кеткен бул жылы да, ошого да компенсацияны төлөп берип, тезирээк төлөп берсе дейм да. Иш-чара Баткен облусунда жабыркаган чек ара аймактарын, турак жайларын жана үй чарбаларын калыбына келтирүү процесси жөнүндө коомчулукка маалымдоо жана компенсациялык сунуштарды иштеп чыгуу максатында уюштурулган. Азыркы сүйлөшүп аткан нерсе бул ошол элдерди, жарандарды үйгө киргизип койбойдубу, жаңы бийлик, жаңы курулган үйлөргө. Ошонун шарттарын сүйлөштүк. Кандай шарт менен киргизиш керек эле? Биринчиден бул ошол жанагы акт прямой передачи болуш керек эле, же болбосо ошол подрядчик кепилденген ошол жанагы архитектурный немеге ылайык ошону өткөзүп көрсөтүп берип, анан кийин ошо элдер өзлөрү ооба ушундай жооп берет, талапка жооп берет, өзлөрүнүн СНИПке, Кыргызстан СНИПине жооп берет деп, анан кийин архитектура кабыл алгандан кийин, анан кийин элдер киришиш керек эле. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта Баткен районунда баш аягы 40 үй талкаланган. Достук айылында 10, Көктеректе 18, Аксайда 9 жана Таштумшук айылында 3 үй жараксыз абалга келген. Ушул тапта Лейликте жашаган 100 тургун жаңы курулган үйлөргө көчүп кирди. Ал эми Баткен районунда 40 үйдөн 37си гана курулган. Калган 3 жаран туугандарынын жана кошуналарынын үйүндө жашап жатат. Биз обул администрация кайта эле аялдар жыйылып Аксай, Достук, аяк болуп келебиз. Келсек баары эле президент силерге 100 000 акча бердик го, үйдүн ичиге эмерек алгыла деп. Үйдүн ичиге эмерек алыш үчүн ал мезгилде биздин үйүбүз бүт элегеде. Анан ушу строительдердин баардыгын биз өзүбүз бактык. 3 мал тамак кылып келдик. Өзүбүздүн үйүбүздө отун, суубуз эчтеке жок. Бирөөлөрдүн үйдө жашайбыз. Ошол жерден тамакты бышырып, машина болсо машина болсо такси менен алып келип ташып берип жаттык. Азырынча эч кандай акчалай жардам жок, азырынча бизге эч кандай акчалай жардам жок. Ошон үчүн биз суранып кетет элек, ушу тез аранын ичинде биз мамлекеттен эмес, биз өзүбүздүн үйүбүздүн ичинде тонолуп, күйүп, өрттөлүп жок болгон нерселердин тезирээк калыбына келтирип, ошонун жок дегенде акчасын берсе, өзүбүз тезирээк калыбына келтирип, кышта бала чакабыз менен жакшына жашайык деген үмүтүбүз бар. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта 140 турак жай, 5 мектеп, 2 фельдшердик акушердик пункт, 3 бала бакча, 2 милиция пункту, 24 май куйган станция, 60 коммерциялык объект, 2 чек ара бекети жана 1 клуб талкаланган. Улукбек Салиулу, ТМЖ жаңылыктары.